Salamatsızlarbyz. Bugünkü sabahımızın teması Excel ofistik programmasında trigonometrik funksiyaların grafiklerin sızuu boyunca olmakçı. Al üçün Excel ofistik programmasını işe kirgizebiz. Pustaya kiniga degen basabız. Bizden ушундай Excel ofistik programmasının terezesi açılat. Biz bu yerden trigonometrik funksiyaların grafiğin sızıp görürü. Al üçün biz tablet grafiktin atalışın cazalı. Misalı bu yerge y barabar kosinus x funksiyasının grafiği деп жазалы. Бизде x төмөнкүдөй аралыкты кабыл алсын. Бул жерге математикалык символдор менен жазуу үчүн ставка деген басабыз бул жерден. Бул жакта символу деген бар. Ушул жерден стрелка бассак, так азыр бул жерде жазылбайт экен. Мындай кылалы. Бул жерге пустой ячейкага тандап туруп, андан кийин символу дегенди тандайбыз, уравнение дегенди басабыз. Бул жерге уравнение жазабыз. Мисалы, x минус 2-ден бул жерде символдорду жазуу үчүн ушул жерде стрелка бассак символдор чыгат. x минус 2-ден 6-га чейинки маанилерди кабыл алсын дейли. Ушундай кылып жазалы. Бул жерге алып келип коелу. Bu yerde suyu alıp alıp koyalım. Ondan kiyin bu yerge x'nin kadam 0,15 olsun. Demek x'imiz minus 2'den 6'a çeyinki sandardı kabul olsun. Kadamı 0,15 olsun. Ondan kiyin biz bu jaka x'tin maanilerini beruu üçün таблица сызабыз. Бул жерге x аргументи кабыл ала турган маанилер жазылсын. Ал эми бул жака ошол аргументке жараша функциялардын мааниси чыксын. Биз бул жерге минус 2 жазабыз. X'tin биринчи мааниси, андан кийин кадамы 0,15 болгондуктан бул жерде минус 1,15 деп жазабыз. Мына биз 6'ға чейинки сандарды жазып отурбастан автозаполнениени колдонуп койсок болот. Ал үчүн ушул эки маанини белгилейбиз. Белгилегенден кийин оң тарабында кичинекей жашыл төрттүштүк бар. Мыштын көрсөткүчүн ошого алып барсак, мыштын көрсөткүчү плюс болуп өзгөрөт. Керектүү жерге чейин тартып коебуз. Мисалы, азыр 4'ке чейин келди. Дагы 6'ға чейин баруу үчүн 5,15 болду. Дагы бир аз тартып койсок, мына x кабыл алган маанилер минус 2'ден 6'ға чейинки маанилер болду. Кадамы 0,15'ден болду. Эми бул жака функциянын маанилерин эсептөө үчүн y'ден биринчи маанини белгилейбиз. Белгилегенден кийин бул жерде ставит функция деген бар. Ошол ставит функция дегенди бассак, бизден ставка функция деген терезе чыгат. Бул жерде категория дегенде 10 недавно использовавшихся деп турат. Биз бул жерди басып туруп математическийе дегенди тандайбыз. Математическийе дегенди тандаганыбызда бул жакта математикалык функциялар чыгат. Биз бул жактан косинус дегенди табабыз. Мына бул жерде косинус деп турат. Ушуну тандайбыз. Андан кийин бул жерден ок дегенди басабыз. Басканыбызда бизде аргументи функция деп чыгат. Терезе чыгат. Бул жерге функциянын аргументин коюу үчүн бул жакта ушул кнопканы басабыз. Басканыбызда аргументи функция деп чыгат. Биз бул жерден биринчи аргументти белгилейбиз. Мына белгилегенибизде ушундай болуп сызык айланып чыгып калат. Андан кийин бул жерден ушул кнопканы басабыз. Басканыбызда бул жака А5 ячейкасы коюлат. Мына А5 ячейкасынын мааниси минус 2'ге барабар экен.
Funksiya x minus 2 al, minus 2 alganda demek funksiyanın manisi minus 0 bütün şunday san çıkart iken bu yerden okeydi basalım mı? Demek x minus 2 degen manini alganda y funksiyanın manisi uşul manige barabar bulup iken kalgan manilerinin esepteu üçün bu yerge mıştın körsötkücün alıp barsak plus bol özgörü. Muştun sol baskıcın basıp koyu örbesten akırkı mayını geçerini tartıp koysak avtomatik türde özü esepteydi. Demek x'ten uşul aralıktağı mayınları aralıktağı funksiyon mayınları uşunday olup çıkartken na uşul funksiyon mayınlarını belgileyibiz. Adnagin bu funksiyonun grafikini sızu üçün bu jaktan stafka degenini basalız. Basqanımızda bu yerde диаграмма деген бөлүгү бар. Бул жерден биз диаграмманы тандайбыз. Албетте бул жерден стат график или диаграмма с областями деп бул жерден график график дегенди тандашыбыз керек. Мына бул жакта график деп турат. Ушуну тандайбыз. Бул жерден окейди басабыз. Азыр тууганыбыз болуп калды. Бул жерден grafik дегенди тандайлы. Бул жерде мына графикти тандадык. Же бул жерден дагы тандасак болот. Мына тандап туруп окейди басабыз. Басканыбызда мына биздин функциянын графиги ушундай болуп чыгылды. Бул жерге название деген жерге аталышын жазып койсок болот. Бул жерге y барабар косинус x функциясынын графиги функциясынын графиги деп жазып койсок болот. Андан кийин бул жерден диаграмманы өзгөртсөк да болот. Ал үчүн диаграмманы белгилесек, четтеринден ушундай тегеректер пайда болот. Бул жерден плюсту басабыз. Плюсту басканыбызда бул жактан диаграмманын элементтери чыгат. Мына оси, название оси дейт. Эгерде бул жерге галочка койсок, ошол октордун аталышы чыгат. Ал эми подписи данных дегенди галочка кое турган болсок, бул жактан ушундай болуп данныйлар графикке жазылып калат. Таблица данных дегенди койсок, астына таблица түрүндө данныйлары чыгат. Легенда дегенди койсок, бул жака легендасы чыгат. Линия тренда дегенди койсок, тренд сызыгын көрсөтүп калат. Биз керектүү жерин ушундай кылып өзгөртүп алсак дагы болот. Мына ушундай кылып ар кандай данныйларды кошуп алсак болот. Бул жерден диаграмманы чоңойтуп кичирейтсек да болот. Ал үчүн диаграмманы белгилейбиз. Бурчундагы тегерекке алып барып туруп тартсак чоңоет. Ушундай кылып чоңойтуп алсак да болот. Функциялардын графиктерини ушундай кылып сызып алсак болот. Эгерде бизге башкача функция берилип калса, анда аны кантип эсептейбиз? Мисалы бизге бул жерлерди маалыматтарды, данныйларды өлчүрүп турайынбы? Бизге төмөнкүдөй функция берилсин. Бул жерде эгерде функциябыз y барабар косинус x каша 2x кемитүү 1 деген функция берилсин. Ушул функциянын графигин сызгыла десе, x минус 2ден 6га чейинки маанилерди кабыл алсын. Кадамы 0.15 болсун. Анда бул функциянын графигин кантип сызабыз? Бул жерге минус 2 деп жазабыз жанагындай эле. Кадамы 0.15 болгондуктан бул жерге минус 1.15 деп жазабыз. 1.15 деп жазабыз. Андан кийин калган аргументтерди автоматтык түрдө толтуруу үчүн ушул 2 аргументти белгилейбиз. Андан кийин бул жерге алып барсак плюс болуп өзгөрөт. 6га чейинки маанини табыш үчүн тартып коебуз. Азыр 4.15 болду. Дагы бир аз тартып коебуз. 6га чейинки маанилер коюлду. Эми бул функциянын
ушул аргументтеги маанилерин эсептөө үчүн бул жерге бул биринчи ячейканы y мамычасындагы биринчи ячейканы белгилейбиз. Бул жерден start функция дегенди басабыз. Бул жактан косинус дегенди тандайбыз. Мына бул жерден категориядан математический дегенди тандап туруп, бул жактан косинус дегенди тандайбыз. Андан кийин бул жерден ok дегенди басабыз. Эми биз бул жерге формуланы жазышыбыз керек. Ал үчүн ушул жерге мышталпа туруп, кашанын ичине мыштын көрсөтүп, сол баскычын басып койсок, курсор пайда болот. Бул жерге 2 деп жазабыз. Андан кийин көбөйтүү x'тин маанисин бул жерге коюу үчүн бул жерден ошол x'тин маанисиндеги биринчи ячейканы тандайбыз. Мына демек 2'ни көбөйтүп атат. A 5 деген ячейкага x'тин маанисин болуп эсептелет бул. Андан кийин кемитүү 1 деп жазабыз дагы. Бул жерден мына бул жака дагы маани коюлуп калды. ok дегенди басабыз. Бассак мына биздин функциянын мааниси ушуга барабар экен. Демек бул жерде 2'ни көбөйтүп атат минус 2'ге, анан 1'ди кемиткенде функциянын косинус функциясынын мааниси ушуга барабар экен. Калган аргументтеги функциянын маанилерин эсептөө үчүн ушул жерге мышты алып барсак плюс белги пайда болот. Мыштын сол баскычын басып туруп тартып койсок, калган маанилерди автоматтык түрдө эсептейт. Бул функциянын графигин сызуу үчүн мына функциянын маанилери жалпы бардыгы белгиленип турат. Бул жактан ставка дегенди басабыз. Бул жерден диаграмманын түрлөрүн чыгаруу үчүн бул жерде просмотр всех диаграмм деген кичинекей стрелкага окшогон баскыч бар. Ошону басып койсок, бияктан бардык диаграммалардын түрлөрү чыгат. Бул жерден график түрүндөгү диаграмманы тандайбыз. Ушуну тандасак, мындай болуп чыгат. Бул жерден ok деген басак, функциянын графигин мындай кылып сызат. Бул жерде диаграмманын өлчөмүн чоңойтуу үчүн муштарындагы тегерекчеге алып барсак, муштун көрсөткүчү 2 жактан стрелка болуп өзгөрөт. Муштун сол баскычын басып кое бербестен тартсак чоңоет, кааласак кичирейтип койсок болот. Ушундай кылып диаграмманын көлөмүн дагы өзгөртсөк болот. Ал эми диаграммага маалыматтарды кошуу үчүн бул жакта элементи диаграмма деген бар, плюс ушуну бассак бул жакта мына диаграмманын элементтери чыгат. Бул жерден каалаган маалыматтарды кошуу үчүн ошол элементтердин тушуга галочка койсок, бизге керектүү маалыматтарды диаграммага чыгарып берет. Ал эми бул жерден диаграмманын атын өзгөртүү үчүн ушул жерди басабыз. Басканыбызда сызыкка алынып калат, төрт бурчтукка. Кайра дагы бассак курсор пайда болот. Ушул жерде жазууну өчүрүп туруп аталышыны жазып коебуз. Мисалы y барабар косинус каша 2x кемитүү 1 каша функциясынын графиги деп өзгөртүп жазып койсок болот. Ушундай кылып биз каалагандай тригонометриялык функциялардын графиктерин Excel'дин жардамында сызып алсак болот.